Ойношуңду деп аялыңдан ажырап калба. Кудайым өзү сактасын бул маселеден, бирок ушундайлар бүгүн бар. Кээ бир эркектер көчөдөгү кыздарга, көчөдөгү аялдарга, подружкасыга, башкасыга жакшы мамиле кылат, бирок өзүнүн аялына корс, копол, кичине сөзүнө таарынып калат, жаш бала болуп калат. Негизи кыйынчылык келгенде ошо көчөдөгү арттырган достору, подружкалары баардыгы жоголуп кетет, а бирок алдыңда туруп бере турган ошо чын эле өзүңдүн аялың болуп эсептелет. Алар убактылуу деп өзүң дагы билесиң, бирок түбөлүктүү аялыңа неге жакшы мамиле кылбайсың? Ошо убактылууларга сонун мамиле кылып, неге аялың жакшы мамилеге татыбайт? Ошондуктан аялыңды сыйла, урматта, кадырына жет. Эгер эки аял болсо же үч аял болсо, үчөөнө тең бирдей мамиледе бол. Кээ бирөөлөр экинчи аялым жаш, студент дейт дагы, жакшы мамиле кылып, биринчи аялын унутуп коет да. Кудайым өзү сактасын. Баардыгына адилеттүү бол, бирдей бол. Төрт аялың болсо төртөөнө, үч болсо үч, экөө болсо экөө, бирөө болсо бирөөсүнө бирдей мамиле кыл, сонун мамиле кыл.